Урматтуу төрайым, урматтуу депутаттар, акыркы убакта эл жыйрылып, баарыбыз жыйрылып калдык эле. Өкмөт кулагы керең болуп, бизди укпай калды деп. Ушул налоговый кодекс келатат, эмне биздин үстүбүзгө минесиңерби, акыркы наныбызды алабызбы деп, баарыбыз жаңы жылдын астында октябрдан баштап, негизи эле баарыбыз мындай. Эмне үчүн өкмөт бизди укпай калды деп калдык эле. Кудайга шүгүр, мына президентибиз бизди угуп, ушул жерден баарыбыз айтканбыз. Бояңар туура эмес, мына жерде минтип атасыңар деп, ошонун баарын угуп, эгер Дастан Далабаевич бул мыйзамды жактырып атса, анда Кудайдын бергени да. Себеби бул киши окуйт, анализдейт, кээде, конечно, аша чаап кетет. Бирок, эгер ушул киши айтып атса, демек биз туура жолдобуз. Алмамбек Насырканович, мына сиз келип азыр Алмаз Акунжановичка канча айттык, баарын иретке туура жолго салып, элдин жонунан кайыштыргенин токтотуп, мына президентибиздин өкмөтүнүн укканы ушундан да. Урматтуу Өмүрбек Чиркешевич, жакында эле туулган күнү экен, куттуктайбыз. Өмүр узун болсун, аксакал. Айтты эле, Акылбектей болуш үчүн Акылбектен 3-4 кадам алдыга ойлонуш керек деп. Акылбектен 3-4 кадам алдыга ойлонгондор бар экен да, значит, өкмөттүн арасында. Камчыбек Кыдыршаевич мына 3-4 кадам алдыга ойлонот экен да, жанакы салык кызматындагыларды алып чыкканы үчүнчү. Демек бизде үмүт бар экен да, иштешибиз керек экен. Арабыздагы арамдарды жок кылышыбыз керек. Элдин казынасына кол салгандардын колун кесиш керек. Эми ушул жерден жогорку кеңеш ушуну айтып эле келатабыз. Мындан ары мындай болбосун, Алмамбет Насырканович. Кудай буйрса жаңы жылда мындан да жакшы иштерге баралы. Ишиңерге ийгилик.